Биз деген маданият, классиканы түшүнбөгөндөн кийин чокубузгандай иштеп атабызбы жетекчи болуп? Боореки, 40 штатты текшериңиздер. Камчыбек Ташиев, текшериңиздер. Могу филармонияда 40 штат законный нерсеби? Ошо филармонияда балет именно эмеге штаттар ачылганы. Эми мына могу ачылышта караңыздар эми. Тодес, кыргызский тодес дегени кана? Классикалык, дүйнөлүк классика бийлеп атат го. Филармониянын халтурасы болуп атат да. Кандай деп түшүндүрсөк? Футбол тарабын жакшы түшүнөсүңөр э. Мисалы, профессиональный футболисттер бар э, профессионально ойногон, халтурить этип ойногон футболисттер бар э. Мен ушундай мындай жеткиликтүү болуш үчүн ушул жагы менен түшүндүрөйүнчү. Балет, классикалык балет филармонияга бизге боло берет деген, эй, бул бизге өзүбүзгө боло берет, ооба, бирок позор болуп атпайбызбы могу эле кошуна казактарга? Биз деген маданият, классиканы түшүнбөгөндөн кийин чокубузгандай иштеп атабызбы жетекчи болуп? Ар бир жетекчи өз кесибинде жетекчи болсо да. Опера жана балет театры деп аты айтып турат. Ошол жака барып алып эле тиги мен кылгыякчымын, тиги штат ачкыла деп эле ушинтип болобу? Ушинтсе чалды куйду болуп кетпейби? Филармонияга 40 штат ачып алды, кыргызский тодес жасайбыз деп. Тодес эмне экенин өзү деле түшүнбөйт жетекчи, бирок 40 штат ачып алды. Ушунчалык эле 40 штатың деген, бир штатың 20 000 сом филармонияда, бир штатың, 20 штатың 400 000, 800 000 сом айына. Ушунчалык эле акча көп болсо, опера балет театрынын балет бийчилери 17 000 сомдон алат, ошол жака кошуп бербейсиңерби айлыкты? Аякта деген именно профессионалдар, именно балет училищаны бүткөн, профессионально бийлеген ошондой кесипкөйлөр иштейт. А филармонияга, эй, филармонияга деген музыканттардын орду аяк. Түшүнөсүңөрбү силер бир нерсени? Тиги кыргыз драм театр кылып салдыңар филармониянычы. Бүт баары тең драматический актер болуп кетти ужечи артисттер. Эми балет бийчи кылып атасыңарбы эми филармонияны? Просто могу президент Садыр Нуркожоевич, Камчыбек Кыдыршаев, сиздер маданият тармагынын ички ушундай нюанстарын түшүнбөй атасыздар да. Эми мына могу ачылышта караңыздар эми. Тодес, кыргызский тодес дегени кана? Классикалык, дүйнөлүк классика бийлеп атат го. Филармонияга балет штат кереги жок. Балет деген штат филармонияга вообще запрещен. Мындай айтканда, филармониянын өзүнүн жобосу бар, өзүнүн системасы бар.